Каериңер ооруп атат, эмне болуп атат, ооруган жерлериңерди айтсаңар, ошого жараша назначение кылабыз. Ноокен райондук жалпы дарыгердик практика борборунун калыбына келтирүү бөлүмүнүн дарыгери Мукарам Райымкулованы издеп сурап келгендер арбын. Анткени дарыгердин тейлөөсү менен тажрыйбасы төп келишип, жарандарга жылмаюу менен алгачкы жардамын берет. Туура барсаңар, массажисттер бар, токойгон кыздар бар, ошолордон назначение аласыңар. Эгерде жакпай же бир вопрос болсо, кайра мага киресиңер. Рахмат. Жакшы болуп калыңыздар. Тажрыйбалуу дарыгер 43 жылдан бери Ноокен районунун калкынын саламаттыгы үчүн камылга көрүп келүүдө. Андыктан көпчүлүк тургундар жаш карысы дебей, доктор Мукарам деген ардактуу ысымды беришкен. Элдин алкышы, арзуусу көп жылдык эмгек тажрыйбалуу дарыгерге дагы да шыктануу жаратып келет. Калк берген кадыр барк келечектеги жаш кадрларга да үлгү. 17 жыл участковый терапевт болуп иштедим, 25 жыл быйыл ушу физиотерапия бөлүмүндө жетекчи болуп иштеп атам. Биздин бөлүмдө баардыгы болуп жети кызматкер иштейт. Алардын ичинен экөө физиомедсестра, экөө массажист, бир инструктор ЛФК и санитарка. Баардыгы высший неме категорияда окуп келишкен. Иштери келген бейтаптар эми келип, жакшы лечение алышып, жылдан жылга көбөйүп атат. Мурда азыраак келчү эле, азыр келгендер көп. Райондук ооруканада дарыгерлер дээрлик жетиштүү. Баштапкы 5 жыл илгеркиге салыштырмалуу материалдык техникалык база, медициналык жабдуулары жакшырган. 2024-жылы эле борбордо балдар бөлүмү, жугуштуу оорулар бөлүмү капиталдык ремонттоодон өткөрүлгөн. Эң башкысы, дарыгерлердин айлык маяналары көтөрүлүп, эмгек акы кирешелери дурус. 78-жылдан бери 48 жыл болду иштегениме. Берге өткөнүмө дагы 20 жылдай болуп калды бердин өткөнүмө. Кудайга шүгүр, азыр ушул жерден агардык, көгөрдүк. Биринчи жардам көрсөтө турган гана отделение бер. Келгендерге биринчи жардам көрсөтүп, эгерде жакшы болуп өзүнө келип калган болсо, үйүнө кетет. Жок, оорураак болуп калса, бу жерге жаткызып, бир күн жаткызып, дневной стационар бар бизде, эки палата бар. Андан кийин өтө кыйын эме болгондор отделение которот. Жалал Абад облусунда Ноокен району калкы көп район. Бишкек — Ош эл аралык каттамына ылайык ар кандай шартта кайрылгандардын саны арбын. Мында 10 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу, 10 фельдшердик акушердик пункт жана эки тез жардам көрсөтүү бөлүмү, бир тиш дарылоочу бейтапкана бар. Men ertaman og'ir ahvolda, 200 давление man keldim эле. Meri oyimlar menga o'ta yaxshi сөйлөшүп, yaxshi muomala qildi. Mana сахар im ham baland ekan. Rahmat bu qizlarga, yaxshi qarashdi. Hozir ahvolim ancha yaxshi. Койдук, азыр жакшы, Кудайга шүгүр, азыр жакшы. Эми жатат, анан кийин дагы бир сыйра анализ тапшырат да, анализдери жакшы болсо, үйүнө кетет. Жалпы 630га жакын кызматкерлер калктын саламаттыгы үчүн кызмат өтөп келишүүдө. Дени сак адам — өнүккөн өлкө программасынын негизинде иш жүргүзүлүп келүүдө. Борбор өлкөдөгү ири ооруканалардын бири болуп саналат. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЭлТР, Ноокен районунан.